Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Султуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан, Бекзаттан чым кара кашка келген, беш кашка келген ат сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Бекзат маалыматты берет. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум салам, келиң, Расул ака. Келдик, ден соолук жакшыбы, Бекзат? Аттын сүрөтү келип туруп, буюрса, чым карасы баягындай. Ака, ассаламу алейкум. Не деп коет эле, кара бакмалы. Кара бакмалы, пай пайдайчы аттардан, ака. Кезектеги аттардан, кудай кааласа. Кудай кааласа, бул аттын маалыматын берүүдөн мурда кечээ Данчак чыгардың эле, Данчактын маалыматын берип койсоң. Данчак, ака, Казакстанга сатылды. Данчак Казакстанга кетти, коңшу бауырларга. Жакшы эмелер алышты, ака. Бүгүн, ака, Звезда деген ат келди. Звезда, Данчак кетти, Звезда келди. Звезда келди, ака, кудай. Жаныбар сүрөт, картинка экен, а? Картинкасы мына, ака. Беш кашка экен жаныбар өзү дагы. Бир мүчөсүндө мына карап коюң, ака, мына пайпактары баягындай, бирөө кыска, бирөө эме эмес. Мына Алла Тааланын жаратканын караң мына. Машалла. Анан туяктарында дефект сефект дегендерге да мына жакын, мына, ака. Кака бар буттарында, ака, мына уба суба аттын эмелеринде вообще иши эме жок да, мына. Сүрөт экен жаныбар, а? Нарака бурчаям, полбон, мына үстүлөрүн тартайлы. Өтө баягындай дерзкий экен, бастыра бер, бастыр. Өзүнүн алып жүрүштөрү да дерзкий экен, э? Аттын эми Ислам ака, кайтайын. Жашы, породасы кандай болду? Мына так, ушундай бир токтотсоң эми. Расул ака, бунун жашы боюнча Жашы боюнча. 4төн 5 көп. 5 жаш. 5 жашар болду. Анан, Расул ака, бунун улагы боюнча, ака, өтө 100 эмес, 200% деп келди. 200. Ооба. Ээсин айтканын айтабыз, Расул ака. Жакшы эле мындай тааныш эмелерден келди. Досум деди, 100 эмес, 200 деп сат, бирок улакта видеолор дагы бар деди. Видеолор дагы бар. Элекмин, ака, көзүм менен көрө элекмин, бирок 200% жооп деп сатышты, ака, мага. Анан бою канча чыгат? Азыр мына машинаны өткөрүп береличи, анан баштайлы. Мына атты көрүңүздөр, туугандар. Мынакей КамАЗдагы өтүп кетти эми, мындай жакшы маалымат берели. Ушундай токтотчу эми, полбон, атты мындай тегерет тартып коелу. 5 жашар. Аттын боюна келсек, ака, 1.65 плюс, 65ке кандай метр алып келсин, өлчөп. 65ке өлчөп алат. Кудай кааласа, ака, уят кылбайт, мындай айтканда. Кандай улактарга салынып чабылды деди эми, Бекзат? Торпок улакпы? Торпок улакта чабылган. Кайман атты Звезда деп койдуң. 65ке өлчөп алат. Анан породасы кандай экен, породасы? Белгисиз, ака. Азыр бирөө мындай деп койсоң эле, комментарийге мындай эле, мындай эле деп, кут, ака, жанында туулганда көргөнсүз алышат, ака. Белгисиз, ака. Мындай тегерет Польша тартпай. десең, Польшага окшоп кетет, Россия десең, Россия, билбейбиз, ака. Бирок Атабыз турган атпы? Үйүрү кандай экен аттын? Үйрү дагы жүрдү деди. Колго жоош, тээп тиштебейт. Тени башына жооп бересиң. Кудай кааласа, 100%. Ака, ат туруп калган, Расул ака, мына көрдүңүзбү, үйдөн мына жерге келгиче сүрөт кетти. Секен бастырчы, мына чаткаяганы көрөлү. Мына машинага дагы салыштырып ала берсин боюн, ака, мына. Машинага да, машина да өтүп кетсе. Ol кайтайын. Ака, атта мындай қалжың қалжың жок, ат жоо менен, ака, үн менен. Мында кое бергенде тизгин менен эле окшойт, а, полбон. Жаныбар. Атты көп кыйнабайлы, ака. Алган адам мындай ыраазы болуп, эме болсун. Жакшы. Алган эмеси Караң, ака, ат өзү акчасы жанында кетсин деген алган адам да. Жаныбар старт, ат стартта экен да, жаныбар. Секин, секин, секин. Тегеренгенин көрүңүздөр, туугандар. Бекзат, эми баасы айтылабы? Расул ака, баасын сөзсүз айтабыз. Алган ценабызга жараша кылып коебуз. Келген баасына карап туруп. Ооба. Мен 10 000 дебейин, Расул ака. Аттын келгениге жараша кылып 6700 доллар. 6700 доллар. 700 доллар, ака. Кеми сүйлөшүүлөр, доставкалар болот коңшу мамлекеттерге. Конечно, ака. Номерлерди дагы айтып өтсөң. 224 менен. А, +996 224 менен 73 69 69, ака. 73 69 69 номери менен байланышасыздар. Атты көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.